Так, салам достор. Бүгүнкү сабагыбыз мурдакы эң акыркы сабакта функцияларга келген болчубуз. Ошол эле функциялардан улантабыз. Функциялар деп туруп, анан 2 деп коеюн. Так, негизи эле функциялардын максаты ушуга чейин өткөндөй, булар бир жумуш аткарат. Же болбосо биз кайталанган ишти кайра жазып отурбастан бир функциянын ичине жазып койсок, ошол жерден ал функция ар дайым биз ал функцияны чакырганда бизге ошол милдеттүү болгон өзүнүн ишин так аткарып бериш керек. Буга жакшы мисалы окуучулардын атын чыгарыш үчүн же болбосо бир сандарды кошуп туруп калькуляторда кадимкидей эле 1-2-ни кошуп же болбосо 100гө 3-тү кошуп, анда эмесе бөлүү жана башка ар кандай математикалык операцияларды, жумуштарды аткарсак болот, эсептөөлөрдү. Ошол эле нерсени программированияда же программалоодо жазып, бир функциянын ичине сактап алсак, аны андан ары колдоно берсек болот экен. Функция бул өтө маанилүү программалоодогу эң негизги баштапкы эң маанилүү программалоонун негиздеринин бири болуп эсептелет. Мисалы, function деп туруп, менин аты жөнүн жаз деген функция жаза турган болсок, мунун ичине биз мурдакы сабакта айтып өткөндөй, азыр да бир кайталап коелу, параметр деп коет экенбиз. Параметр 1, параметр 2. Бул параметрлер деген негизи функцияны чакырганда функциянын ичине бир маалымат жөнөтөбүз. Мисалы, калькулятор бул калькулятордагы кошуу бир функция деп эсептесек, ал мисалы 2 санды бири-бирине кошуш үчүн биз 2 санды сөзсүз басышыбыз керек калькулятордун баскычтарынан. 1, анан плюсту басып 2-ни басабыз. Ошол 1 менен 2 бул жерде параметр болуп келет экен бул функциянын ичине. Анан мисалы console checkit log бул биринчи параметр дейли. Андан кийин плюс параметр 1 деп коебуз бул жака. Анан жаңы линияга, жаңы линия мындай кылабыз. Бул экинчи параметр. Параметр деп туруп, муну бүтүрүп, анан бул жака параметр 2. Параметр 2 десек, мына ушул биз функцияны чакырганда жөнөткөн бул аргумент болот. Аны дагы бул жака жазып өтөйүн. Мисалы, параметрлер булар функцияга таандык өзгөрмөлөр десек болот. Мындайча айтканда, кашанын ичине берген аргументтердин өзгөрмө аты функциянын ичине гана таандык болот. Мындан эмне түшүнөбүз? Мисалы, параметрлер булар функцияга таандык өзгөрмөлөр десек болот экен. Бул мисалы мына параметр 1 жана параметр 2. Бул
параметр 1 жана 2-ни ушул функциянын ичинде гана, функциянын ичи деген бул scope деп коет англис тилинде, мына ол чарчы кашанын ичинде гана колдонулат экен. Мунун сыртына чыгып туруп, мисалы параметр 1 деп туруп, мисалы бул жака console checkit log, анан параметр 1 десем, бул жака run кыла турган болсом азыр, мына параметр 1 is not defined дейт. Бул деген не деген? Параметр 1 деген мен тааныбайм дейт. Бул эмне дейт? Бул эмне экенин мен билбейм дейт. Неге? Себеби бул параметр 1 деген бул мына функцияга гана таандык болот. Бул функцияны биз чакырганда ичине 2 аргумент жөнөтөбүз. Эмнеге? Себеби бул функция 2 аргумент күтөт экен. Мага 2 аргумент жөнөт. Бирок ал аргументтерди мен параметр 1 жана параметр 2 деп атап аламын. Анан ушул функция өз ишинди аткарып атканда, ушул параметр 1 жана 2-ни колдонуп мен өз функциямды аткарам дейт. Мисалы, бул жака чакыралы биз аты жөнүн жаз деп туруп, мисалы баха анан үсөн деп жазсам, мына эми чыгара турган болсо, мына бул параметр 1, биринчи параметр деп туруп баха деп чыкты. Себеби биз баханы биринчи параметрге берип атабыз, мындайча айтканда, туурабы? Бул ушуну менен экөө байланышып турат. Үсөн деген аргумент болсо, бул параметр 2ге берилип атат. Ушул орду аябай маанилүү да. Мисалы экөөсүнүн ордун алмаштырып кое турган болсом, азыр үсөндү биринчине коюп туруп, анан мондай кылып кое турган болсок, анда биринчи параметр үсөн болуп, экинчи параметр бул баха болуп калат экен. Бул жерге бир аз боштук коюп коеюн, түшүнүктүүрөөк болсун. Мына бул биринчи параметр деп туруп үсөн, бул экинчи параметр деп туруп баха деп чыкты. Мына бул жерде ушундай ордунда аябай кайсыл орунда тургандыгы бул өтө маанилүү болот экен. Себеби муну жазып чыгарганда ушул параметрдин ордуна карап, мына үтүр аркылуу тааныйт экен. Үсөн дегенде, бул мага демек биринчи параметр болуп берилиптир. Мен ошону чыгарайын. Экинчи параметр бул баха деген экен. Мен ушуну чыгарайын деп. Ушундай болот экен. Мисалы, ушуну эле параметр 1, 2 деп отурбай, аты жана фамилиясы десек, ат жана фамилия деп коеюн, ушул эле жерге мисалы атым деп туруп, анан бул жака параметр 2 дебей, фамилиям деп туруп, буларды параметр 1, параметр 2 эмес, ат дейбиз, муну фамилия деп койсок, мына эми мына атым үсөн, фамилиям баха болуп калды. Мунун ордун алмаштырып койсок болот, эч кандай проблема жок. Command X кылабыз, бул кат кылып салат экен. Ондай кылсак, мына бул эми бул функциянын аткара турган иши. Анан айтып өткөндөй, функциялардын аты этиш менен башталат да. Зататович менен эмес, айча айтканда этиш менен башталат. Бул кыймыл аракетти билдириш керек. Себеби бул бир функция аткарат. Аты жөнүн жаз, мисалы. Деген ат бердик буга. Аты жөнүн жаз деп туруп, биринчи аргументибизге баха дедик, экинчи аргументибиз бул үсөн дедик. Бул жерде бул параметрлердин аты ат жана фамилия болот экен. Атым баха, фамилиям үсөн деп бул жакта чыкты. Ал эми бул жерде аргументтер деген сөздүн мааниси бул ошол функцияны чакырып атканда ичине жазган же функцияга мына аргументтерди колдонуп, мага ушундай жумуш аткарып бер деп ичине киргизген маалымат бул аргумент болуп эсептелет экен. Анда эмесе экинчи функциябыз сандарды кош деп туруп,
Жок, сандарды кошуу деп коелу. Себеби общий мындайча айтканда негизги бир маанини камтый тургандай болсун. Анан биринчи сан, экинчи сан, үчүнчү сан деп коеюн бул жака. Мунун ичинде бизге console checkit log деп туруп биринчи сан бул жака бул жерден эле көчүрүп ичине эмне кылабыз? Сандардын суммасы кошулгандан кийинки суммасы деп туруп бул жерге ар биринин ортосуна кошуу коюп чыксак болот экен. Буюрса мына эми ушул сандарды кошуу деп туруп чакырабыз. 1, 2, 3. Мына ушул 3 санды мага кошуп консолго чыгарып бер десек, мына өзүңүздөр көргөндөй сандардын суммасы 6 деди. Биринчибиз бул 1 болчу, экинчи саныбыз 2, үчүнчү саныбыз бул 3 болду. Өзгөртүп көрөлү. Эми бул функцияны мисалы каалаганча чакырсам боло берет экен. Ар бирине каалагандай сандарды коем мисалы. 4, 2, 3, минус 2, 6, 3 эмес, бул жака 1, деми 8, 9, 7, 8, 2 деп туруп буларды өчүрүп салсам болот экен мисалы. Мына бир эле жолу жазып койсом, кийин каалаганча чакыра берсем болот экен. Мына калькуляторда эле бир кошуу бизге сандарды кошуп бере турган калькулятор жасап койдук мындайча айтканда. Качан чакырбайын, ар дайым мага өз ишин так аткарып, милдетин так аткарып чыгарып берет экен. Мисалы 1, 2, 3-тү кошуп бер. 4, 2, 3-тү кош. 6, минус 2, 1-ди кош. 7, 8, 2-ни кош. Булар барып, бул ар бир аргумент өзүнүн ордундагы параметрге мындайча айтканда уйкашат. Же болсо бул бир өзгөрмө дейли. Бул кандай түшүнсөк болот? Мисалы, өзгөрмө 1 сан деп туруп эле, мисалы, 4 деп койдумбу мына. Бул эми 1 сан дегенди бул жака жазып чыгарсам, мага ар дайым 4-тү чыгарат. Ушул эле сыяктуу бул 1 деген бул биринчи санга келип өзгөрмө сыяктуу болуп, ошого ат коюлуп калды. Мындайча айтканда, ушул функциянын ичинде биринчи сан деген өзгөрмө түзүлдү, жана ичине ошол 1-ди сактадык. Ал эми экинчи сан деп функциянын ичине бир өзгөрмө түзүп, ошого 2-ни сактадык. Үчүнчү сан деген дагы бир өзгөрмө түзүп, бул жака 3 деген сактадык. Бул мындайча айтканда, let биринчи сан деп могу ичине функциянын ичине кадимкидей жазып чыккандай эле сөз болот экен мындайча айтканда. Ошол эле нерсени биз мына параметрлердин ар бирине ичине ошол маалыматты сактап чыгып атабыз. Андан кийинки бул жакта мисалы мына аты жөнүн жаз деген функцияны мисалы бир эле жолу жазып койдум. Эми муну каалаганча мисалы чакыра берсем боло берет экен. Бул жака аты жөнүн жаз деп туруп мисалы Айпери деп туруп Таалайбек. Анан кийин бул жака Нургазы уулу десек, анан бул жака мисалы Дилет, ал эми бул жака Чолпон Нуркемилова. Мисалы бул жака эми каалагандай жаза берет экенбиз да. Жолдубай кызы деп туруп бул жака Чынара десек болот экен. Мына эми буларды
мен бир эле жолу функцияны жазып койдум, кайра жазып отурганын кереги жок. Мына ар бирине Айпери Талайбек дедим, Айпери Талайбек деп чыкты. Андан кийин Адилет Нургазы уулу, атым Адилет, фамилиям Нургазы уулу, атым Чолпон, фамилиям Нуркемилова, атым Чынара, фамилиям Жолдубай кызы. Мисалы ушул баары бул жакта бир эле жолу жазылган функция өз милдетин качан болсо чакырбайлы өз милдетин аткарат экен. Калькулятор сыяктуу эле. Калькуляторда ар дайым 1 деп туруп, анан кошуу баскычын басып туруп, анан кийин 2 деп туруп, анан барабарды баса турган болсок, бул 3 деп чыгарып берет экен. Анын ордуна мисалы 1, 2 дебестен эле ал жерге каалагандай санды жазсак, баарын бизге чыгарып берет экен. Жана бул кошуу менен гана чектелбейт, функциянын ичине өзүбүздүн каалаган жумушубузду, өзүбүздүн каалаган функциябызды аткартырсак болот экен. Ал дегени эмне? Мисалы function деп туруп, процент эсепте дей турган болсок, мисалы процент эсептөө деп коелу. Мисалы бул жака биз процент дейбиз. Бул процентти эсептөө кандай болот экен? Мисалы бир машина алдык дейли кредитке. Ал машинанын баасы $20,000. $20,000 мисалы мен 5 жылда төлөп бүтө турган болсом, ошону 4% менен алсам. Бул 20,000дин 4% мага канча болот? Ошону эсептеп чыгара турган бир функция жазайлы. Эми бул жерде консол деген нерседен дагы башкача бир эмеге өтөбүз. Муну мурдакы сабакта айтып өткөм, return деген сөз. Return деген бул бир жумушту аткарып, бизге ошонун жыйынтыгын кайтарып же чыгарып берет. Эмне кылат? Мисалы 20,000дин мисалы бул жака 4%, 5% деп жибере турган болсок, мисалы процент жана баасы дейли, баа эле деп коеюн. Мисалы машинанын баасы, же болбосо үйдүн баасы болушу мүмкүн. Процентин эметсек, ошол мисалы $70,000 үй алсаң, ошонун 8%-ини эсептеп чыгарып берет экен бизге. Бул эмне кылабыз? Return деп туруп, бул жака мисалы return'дын ичине эле эсептей берсек болот экен. Баасын көбөйтүп, анан 100гө бөлөт белек. Percentage calculate. Percentage calculator'dун формуласын бизге мына бул жакта көргөзөт экен. 30га көбөйтүп, анан 35. Okay, in mathematics, percentage is a number or ratio that represents a fraction of 100. It is often denoted by the symbol of percentage or simply as percent or PCT. For example, 35% is equivalent to the decimal of this. Okay, ну эмне кылсак болот экен? Процентти 100гө бөлүп туруп, Жок, мына жерде мисалы 4%-ын таап алыш үчүн 4гө көбөйтүп, анан 100гө бөлүп саласыз, ошондо чыгат экен да. Окей. Анда процентти баага көбөйтүп туруп 100гө бөлүп салабыз, ошондой экен. Окей. Кошуу, көбөйтүү бөлүүлөрдө эме жок. Орун алмашуу менен эмеси өзгөрбөйт, результаты туурабы? Себеби экөө тең эле. Эгер бирөөсү кошуу, бирөөсү кемитүү болуп калганда, анда ал жерде биз карашыбыз керек болот. Мисалы, эми бул жака эмне деп жазалы? Азыр return деген не кылат экен? Ушул мен жөнөткөн информацияны, маалыматты алып, эсептеп, бир жумушту аткарып, анан ошону мага жыйынтыгын кайра жөнөтөт экен. Мисалы, бул жерге чыккан жыйынтыкты, машинанын проценти деп туруп, процент эсептөө дегендин ичине канча процент менен алып атам?
3% менен деп коеюн, машинаны 3% менен алып атам, а баасы $17.000. Эгер $17.000 машина алып жатсам, анын 3% канча болорун мага бул функция эсептеп чыгарат. Жана мен муну эмнеген ичине сактап атат экем? Машинанын проценти деген бир өзгөрмөгө сактадым. Эми ушуну чыгаралы. Бул жака машинанын проценти деп туруп бул жака чыгарсам, мына $510 болот экен. Туура элеби? 17.000дин 1% 170 болсо, 170-ти 2-ге 340, 510. Туура? Муну кааласак мондой эсептеп көрсөк болот. $1000 алсам, мага 3% $30 болуш керек. Мына $30 деп чыкты. Демек, биздин функциябыз туура эле иштеп атат экен, Мына 510 болот экен. Мисалы, сиздин процентиңиз бул машинага деп туруп бул жака чыгарсак, мына өзүңөр көргөндөй, сиздин процентиңиз бул машинага 510 болот экен. Кааласак бул жака эмне доллардын символун коюп койсок болот экен. $510 же болбосо эмне кылсак болот экен? Муну кошуп койсок, мына. Негизи Америкада долларды символду сан эменин алдына коебуз да, баанын. Биз жакта арт жагына коюлат, бирок боло берет, айырмасы жок. Мына эми не болбосун, кааласам мына квартира алайын мен. Бул жака квартира алам десем, мисалы, квартиранын баасы эмне? $65.000 бир квартира алып атам, 7% төлөшүм керек экен. 5 жылдын ичинде мен 7% төлөп беришим керек экен. Эгер кредитке ала турган болсам, анда бул жака не дейли? Сиздин үйүңүздүн проценти канча жылда 7. Мисалы, бул жака мындай жазып туруп, бул жактан чакырсак болот. Бирок сиздин үйүңүздүн проценти деп эле чакырайын бул жака, Мына үйдүн проценти. Мына эми бул жака чыгара турган болсок, эгер $65.000 үй алсак, анын 7% кредитке төлөй турган болсок, $4.550 ашыкча төлөйт экенбиз. Вот, мына ушундай. Бул мисалы, эгер бир банкка келечекте жумушка кирип калсаңар, программист болуп, мына ушундай функцияларды жазасыңар. Конечно, бул формулаларды бизге ошол жердеги финансисттер берет. Ошол финансисттердин берген формуласын алып туруп эле компьютердин ичине мондой кылып жазып койсок болот экен. Эми математикада дагы бир математикада square root деген бар, аны азырынча башка эме кылалы. Эмне кылсак болот экен? Мисалы, биз бир сандын квадратын алыш керек болсо, function квадратын эсептөө деп туруп, мисалы, сан дейли. Кайсы бир сан болбосун, бизге ошонун квадратын эсептеш керек. Сан көбөйтүү кайра сан дейбиз. Ал эми бул жака console check it log деп туруп эле биз квадратын эсептөө деген функциябызды бул жака чакырып алсак боло берет экен. Прямой эле, эч кандай бир эмеге сакташтын кереги жок. Квадратын эсептөө 2
дей турган болсок, мына бул бизге 4 деп чыгарат экен. Сандын квадраты деп туруп чыгарсак, мына 2-нин квадраты бул 4 болот экен. Ал эми ошол эле учурда эмне деген сандарды койсок болот бул жака. 7, 187, ал эми 116, 1234. Бул аябай чоң сандарды эсептей берет. Кааласак моундай кылып салсак болот экен. Айына 4 кайдан чыкты? Биринчи 4 ал 2 койгон болчу мунун ичине. Азыр эми 7 койдум. Мисалы, бир сандын квадратын эсептеш үчүн не кылабыз? Өзүнө көбөйтүп өткөнбүз, туурабы? Мына 7-нин квадраты бул 7 канча? 49 болот экен. 187. Мына 4 чыкканда 2-ни кой, ошол 2 кайсы жерде турат? Сан көбөйтүү, санда эле формула жаздыңыз го дейм да. Ооба, мына. Мына, эми бул жака 2 десем, мисалы, азыр 4 чыгат. Мына, сандын квадраты 4 деп чыкты, туурабы? Түшүнүктүү. Бул не? Ушул 2 бул менин аргументим. Бул сан квадратын эсептөө деген функцияга берген аргументим. Бул квадратын эсептөө деген функцияны таап, JavaScript, бул жака келип, сага бир аргумент келатат. Бул аргумент сен сан деген параметрге, же болбосо өзгөрмөгө, ошол келген аргументти сакта, жана ошону колдон. Мындайча айтканда, 2-ни жибердик биз. Return, бул мындайча айтканда кайтар. Ошол 2-ни 2ге көбөйтүп, анан кайтарып бер деп атабыз да. Ошон үчүн биз бул жакта квадратын эсептөө деп туруп 2-ни жөнөтсөк, мына 2-ни алып, 2-ни 2-не көбөйтүп, кайра бизге жиберип атат. Ошон үчүн сандын квадраты деп туруп бул жака 4 чыкты. Агай, сүйлөрсөм болот. Мына сан дегенди мисалы кубун чыгарсак, 3 жолу көбөйтүп койсок болот да, ошондо. Чыгаралы. Мына 2-нин кубу канча болот? 6 болот. 8 болот, 8 болот. 2-ни 2ге көбөйтүп, анан кайра да 2 көбөйтүп турганбызсак 8 болот. Мына азыр муну карап туралы. 8 чыгабы экен? 8 чыкты. Кубун деле эсептей берет. Кааласак бөлүп деле сала беребиз, мисалы. 4кө, же болбосо кайра өзүнө бөлүп салсак деле болот. Анда эмне болот? 4 чыгат кайра эле, мисалы. Неге? 2-ни 2-не көбөйттү, бул 4 болду. Кайра 2-не көбөйттү, 8 болду. 8-ди 2ге бөлдү, 4 болуп калды кайра. Ошон үчүн бул эменин максаты квадратын эсептөө. Ал эми келгиле анда ошону жасап көрөлү өзүбүз. Нени? Ошол кубуну эсептөөнү, кубун эсептөө. Ал дегени бир санды алып туруп, ошону 3 жолу кайра өзүн көбөйтүп туруп чыгаруу деген болуп калат экен. Анда мону алабыз. Бул жака мисалы бул жерге көп эметпейли, сандын кубу деп туруп, мисалы бул жака мен кубун эсептөө дегенди алып келем. Мисалы 3-түн кубун эсептейли, андан кийин 4-түн кубун эсептейли. 3-түн кубу канча болот? 3-тү 3кө 9, 27. 4-түкү 64. 64. Мына эсептеп бул жака чыгаралы, мына 27 жана 64. Болду. Биз бир эле жолу мону жазып койдук. Кичинекей эле функция негизи, мындай караганда. Бирок бул кичинекей функция аябай көп жумушту аткарат. Неге? Муну биз каалаганча чакырсак болот экен. Туурабы? Мисалы бул жака монтип чакырып салсак деле бул чарчабайт. Ар дайым бизге чыгарып бере берет экен. Не?
бир эле жолу жазып кой, анан каалаганча колдоно бер деген. Функциялардын жумушу ошон үчүн аябай оор. Оор дегенде бул аябай көп жумуш аткарып берет бизге. Бул азыр биз аябай жөнөкөй эң кичинекей функцияларды көрүп атабыз. Ушунчалык чоң функциялар бар. Бир функциянын ичине киргенде, мындайча айтканда, бир 200-300 линиялуу код болуп кетиши мүмкүн бир эле функциянын аткарган жумушу. Аябай чоң баз данныктан маалыматтар келет, ошол маалыматты алып туруп, үстүнөн ар кандай жумуштарды аткарып, эсептеп, анан ошолорду бизге кайтарып берет экен. Бул функциялар кичинекей функция жумуш аткарбайт, негизи көбүнчө аябай чоң жумуш аткарат. Ал эми кичинекей жумуш аткарган функциялар дагы бар экен. Ошол бүгүнкү сабагыбыз ушул. Азыр 5 мүнөт берип турсаңар,